Ту жана гербти ич кийимдерге жана байбактарга түшүрүүгө тыюу салынат. Президенттин жакшы иштерин көрбөй коюу күнө деген депутат талкууда. Кабарлардын күнгө алынган топтомун алдыда айтып берем, саламатсызбы? УКМК базарлардагы соодагерлерде негизсиз акча чогултулган учурларды каттап, мындай аракеттерге бөгөт койгонун кабарлады. Маалыматта Дордой, Аксуу, Алкан жана Гербен соода комплекстеринин жооптуу адамдары кыш мезгилинде жылытуу каражаттарын колдонууга уруксат берүү үчүн 100 доллардан 300 долларга чейин акча чогултуп жүргөнү белгилүү болду. Ал эми ага макул болбогон базарчылар айыппулга жыгылып турган. Коопсуздук кызматы базар жетекчилери менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөнүн маалымдады. Натыйжада ишкерлерден жылыткычтарды пайдаланган үчүн акча чогултуу токтоп, базар башчылары бардык соодагерлерге ыңгайлуу шарттарды түзүүнү убада кылышты. Базарда мыйзамсыз акча чогулткан кызматкерлерди иштен алуу чечими кабыл алынды. İçki İşler Ministerliği Eldik Özömöl Komduk Birikmesinin Müçösü Bangizatı menen karmalganın bildirdi. Mekemenin malmatına alayık Akbosoğo jaңы konuşunda şektü ayda para jatkan Mazda 6 ülgüsündögü автоуна токтотулуп, tekşeri uçurunda Eldik Özömöl Komduk Birikmesinin Müçösünün güvölügü tabılgan. Анын жашаган жерин тинткенде салмагы 272 граммды түзгөн гашиш маңзаты алынган. Камак алынган шектүү мурда бир нече жолу соттолгону аныкталды. Белгилей кетсек, УКМК 2022 жылы ушул эле бирикменин жетекчисинин милдетин аткаруучусу 200 000 сом пара алып жатканда кармалганын кабарлаган. Сөз болуп жаткан уюм 2020 жылы түзүлүп, максаты коррупциянын алдын алуу, паракорчулукка каршы күрөш экени айтылган. 29 декабрга караган түнү Жалал-Абаддагы Каракөл шаарынын борбордук аянтына коюлган жаңы жылдык палаты быйыл дагы күйүп кетти. Аны өрт өчүрүүчүлөр өчүрүп калууга жетишкен. Ёлка дагы күйөт. 1 2 3 ёлочка гори өлкөттү да. Биз кеч эле күйгүзгө мочуну базарды чачып атат. Ба жакшы реактивно келип калды. Игрушка бар, бүт чоо. Ушуну менен Каракөлдө 3-жү жолу жаңы жылдык балаты өрттөнүп жатат. 2022 жылы 1 январга караган түнү толугу менен күйүп кеткен. Ушул эле жылдын 23 декабрында балатыны жергиликтүү 4 тургун өрттөп жиберген. Жогорку кеңештеги оппозициялык бүтүн Кыргызстан фракциясынын депутаты Айгүл Айдарова президенттин жасап жаткан жакшы иштерин көрбөй сынга алган күнөө деп эсептейт. Бул тууралуу ал Супер ТВ медиасына курган маегинде айтты. Албетте элдин комментарийлерине жооп, анткени жазып атпайбы, эмне президентке жагалданып атабы же кандай деп. Сиздин сурооңузду түшүнүп атам, сиз өзүңүздүн сурооңузду берген жоксуз, элдин. Элдин суроосун берип атам. Туура түшүнүп атам. Рахмат сурооңузга. Абдан жакшы суроо болду. Президентке жагынуу, президентке жагынбоо бул менин ишим эмес. Президент бул биздин президент. Жакшыбы, жаманбы, биз аны сыйлашыбыз керек. Мыйзамда бар нерсе. Анан президенттин жакшы жагын да көрө билиш керек да. Биздин динде бар да, көбү биз азыр динчил болуп кетпедикпи? Бул жакшы нерсе. Жакшы жашоого алып барат. Президентиңди, ханыңды жамандаба. Ханды Кудай алып келди. Эмне үчүн сиз болуп калбадыңыз? Эмне үчүн дагы башка бирөө болуп калбады? Болом дегендер бизде аябай көп. Эмне үчүн болбоду? Айтсаңыздар. Ошону ойлонуп көрдүңүздөрбү? Мен көп ойлоном. Эмне үчүн Садырнурго жооч болуп калды? Значит, Алла Тааламдын буйругу ошол кишиге түшкөн. Аллахтын буйругуна каршы чыкканга мен киммин? Мен эч ким эмесмин. Мен бир пендемин. Бир суюктуктан, түкүрүктөн жаралган пендемин да. Анан келип Аллахтын буйругуна каршы чыгып, президентибиз жасап аткан жакшы нерселерин да көрбөмүш болуп эле сокур боло берген дагы күнө экен да. Депутаттын бул сөзү социалдык түйүндө катуу талкуу жаратты. Мунун алдында депутаттын окуучуларга ысык тамак берүүнү токтотууну демилгелеп, арыктан суу ичип катыган нан жеп эле чоңойгонун айтканы дагы сынга кабылган. 34 жаштагы Айгүл Айдарова 2022 жылы Орозайым Нарматова диплом чырына байланыштуу мандатынан ажыратылганда анын ордуна депутат болуп келген. Эч кимге бир беле коелук. Айбек мырза айткандай, катуу нанды жеп эле чоңойгонбуз, туурабы? Арыктан сууну ичип алып эле чоңоюп келгенбиз. Эч ким эчтеке өлгөн эмес. Анан ортодогу акчаны бирөөгө жедиртип койбойлук. Итак эле биздин бюджеттин баягынан толтуруп атабыз, асты тешик түшүп атат, толтуруп тешик түшүп атат. Биздин президент Нургожоевич аракет кылып атат. Бияктан ошондой ортомчулар, шумшуктор жеп кетип атышат. Андан көрө бунун баарын жокко чыгарып туруп эле бирөөгө жем болбойлук дегеним да ортодогуларга.
Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып, бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада Кыргызстанды мамлекеттик туусун жана гербин кийим кечелерге, анын ичинде ич кийимдерге жана байпактарга түшүрүүгө тыюу салуу сунушталды. Тиешелүү мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин депутаты Мейкинбек Абдалиев жазып, 28 декабрда парламенттин сайтына коомдук талкууга койду. Документтин маалымат негиздемесинде кийим кечелерге мамлекеттик символдордун сүрөтүн коюу, алардын баркын түшүрүү, ушундан улам министрлер кабинети мамлекеттик символдордун сүрөтүн түшүрүүгө болбой турган нерселердин тизмесин түзүү керектиги жазылган. Мэрия Бишкектен айланма жол менен Алмата көчөсүнүн кесилишинде жайгаша турчу жаңы автобекеттин кандай болорун көрсөттү. Маалыматка караганда чыгыш автобекети ушул жака көчүрүлөт. Автобекеттин аянты 5 гектарга жакын. Чыгыш автобекетинин ордуна көп кабаттуу унаа токтотуучу жай жана сейил багы курулат. Чыгарылышты ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен.